Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий. И бегут по теплым лужам босоногие девчонки. И уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками всё. Саламатсыңарбы, урматтуу мугалимдер, ардактуу ата энелер жана сүйүктүү бүтүрүүчүлөр! Урматтуу бүтүрүүчүлөр, 2020-2021 окуу жылына карата акыркы коңгуроо аз эми онлайн режиминде өткөрүлгөнү турат. Муну биздин бүтүрүүчүлөрүбүз туура түшүнүү менен кабыл алат деген ойдобуз. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, билим уясынан уча турган мезгил келип, чоң турмушка аттанып отурасыңар. Быйылкы бүтүрүүчүлөрүбүз өзгөчө акылдуу, билимдүү, мекенчил, маданияттуу жана өлкөбүзгө салым кошо турган бүтүрүүчүлөр бүтүп жатат деп айтсам, жаңылышпаймын. Ар бир бүтүрүүчү менен сыймыктанабыз. Бирок бүгүнкү күн мугалимдер үчүн кубанычтуу болгону менен өкүнүчтүү да болуп отурат. Анткени 11 жыл окуткан, билим тарбиясын берген, жан дүйнөсүн окуучуларга арнаган мугалимдерибиз үчүн дагы өтө өкүнүчтүү. Биз быйылкы бүтүрүүчүлөрдүн класс жетекчилерине дагы ден соолук, ишине ийгилик каалайбыз. Мугалим өмүрлүү дарак дегендей, жыл сайын билим уясынан окуучуларды, бүтүрүүчүлөрдү учуруп, дайыма иштеринде ийгилик болуп жүрө беришине тилектештигимди билдиремин. Ошону менен бирге биздин урматтуу ата энелерибиз дагы багып бапестеп өстүргөн, ушундай эресеге жеткирген биздин ардактуу ата энелерибизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе, урматтуу бүтүрүүчүлөр, мына алдыңарда чоң сыноо турат. Ар бириңер каалаган окуу жайга өтүп, каалаган кесиптин ээси болуп, 11 жыл алган билим тарбияңарды ар кимиңер өз турмушуңарда пайдалана билсеңер, анда биздин мугалимдерибиздин, мектептин милдети аткарылды деп ойлойбуз. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силерге бекем ден соолук, узун өмүр каалайм жана ак жол сага, бүтүрүүчү! Никуда от них не деться. Урматтуу кесиптештер, ардактуу ата энелер, сүйүктүү бүтүрүүчүлөр, акыркы коңгуроо салтанаты менен куттуктаймын. Окудуң 11 жылы, билим алдың, отурдуң бир партада, тарбия алдың. Улантып эми алган билимиңди, ардактуу бир кесипти тандап алгын демекчи. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, жашоо бул көп барактуу китеп сымал. Силердин алдыңарда ошол китептин бир жаңы барагы ачылганы турат. Ал жолдон силерди бакыт, ийгиликтер, жетишкендиктер, өмүр, ден соолук коштоп жүрсүн. Ак жол сага, урматтуу бүтүрүүчүм! Школа, школа, я скучаю, я скучаю, я скучаю. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, билинбей окуучулук күндөр өттү. Окудуң, билдиң, туйдуң, сезим өстү. Мына эми жазда учкан каркырадай канатыңды кайрып учаар мезгил жетти. Кыргызстан илим билимге бай жаштардын мамлекети. Мамлекеттин келечеги силерсиңер. Ошондуктан көздөгөн максатыңарга жетүү үчүн тынымсыз, талыкпастан эмгектенип күрөшкүлө. Ар дайым алдыга карай, жакшылыкка, билимге, жаратмандыкка умтулгула. Мугалимдердин эмгегин баалап, ата энеңердин ишеничин актагыла. Ар дайым жолуңар ачык болуп, чоң турмушка сапарыңар байсалдуу болсун. Мына эми коштошууга мезгил жетти. Алдыңарда көп иштер бар, бүтүрүүчү. Баарыңардын максатыңар орундалсын. Ак жол сага, сүйүктүү бүтүрүүчү! И уже других качают наши школьные. Урматтуу эже-агайлар, ардактуу ата энелер жана бүгүнкү майрамдын ээси, кымбаттуу бүтүрүүчүлөр, сиздерди акыркы коңгуроо салтанаты менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ардактуу эже-агайлар, сиздердин талыкпас эмгегиңиздердин аркасы менен бүгүн дагы бир окуу жылын ийгиликтүү бүтүрүп жатабыз. Сиздерге чың ден соолук, узун өмүр каалайм. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, сиздерден мамлекетибиздин кызматын аркалаган илимдүү, билимдүү жаштардан чыгат деп терең ишенемин. Сиздер акылга мол. Жаркын келечекти жаратуучу кесипкөй, мыкты адис жана улуу инсандардан болушуңарга тилектешмин. Ак жол сага, бүтүрүүчү! С ума весенний ветер. Теплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. Все-таки сложно ни год и ни два забыть. Знаешь, Урматтуу бүтүрүүчүлөр, асманыңар ачык болсун, жолуңар шыдыр болсун, келечегиңер кең болсун, сапарыңар байсалдуу болсун. Ак жол сага, бүтүрүүчү!